Бүгүн 29-ноябрь 2025-жыл. Кара Суу базары ушундай жогору жака жылып кеткен, тоок базар. Мурун стройматериал жакта болчу да, азыр мына мечит бар го, мечиттен жогору жакта. Мына жерде мынча эл көп. Эмне болуп атат десе, бул багында каптар базары болуп атат окшойт. Каптарга кызыккандар көппү дейм, элдин баары ушул жака чогулуп алып туруп. Кышкы коон, дарбыздар сатылып атыптыр Кара Суу базарында. Мынакей, Кара Суу базарын сагынгандар үчүн тартып кетип атам да. Эми ар бирин токтоп, ценасын сураганга убакыт жок. Ценасын жазып койгондорду мынтип видеодо көрсөңөр болот. Картошка кымбаттап кетиптир эле. Азыр сурайлычы, а, бир сурап коеюн силер үчүн. Пияз канча болуп атат экен? Капкабы? Э. Капка 23төн, 36. Картошкачы? Картошка 42ден. 42ден болуп атыптыр, кымбаттап кетиптир, а? Ооба, көтөрүлдү. Бир ай мурун 34төн алдык эле да капкачы. Эми дальше кымбаттайбы, кандай болот, белгисиз. Мына, жакшы алмалар экен, 70. Жерде сонун алмалар бар го. Россияда жүргөндөр, мыналар көзүңөр күйүп атабы мындай алмаларга? Жакшы алмалар 50, 70 чейин экен. Ой, мына заказной видеодо тартам, если что. Мисалы, Кара Суудан эмненин баасын билгиңер келип атат, эмне, ошону заказга тарткызсаңар да болот да. Мисалы, ушу Ютубтан бир подписчик акам мага солнечный батареяларды тартып, баасын билип берчи деп айтты да. Макул дедим, 100 сом болот болгону дедим. Десем, сразу которду. 2-3 күн мурун которуп койду эле. Бүгүн базарга түштүм. Азыр ал акага ошо солнечный батареялардын видеого тартып, бааларынан бери, өздөрүнөн бери жөнөтөмүн. Болгону 100 сом. Кээ бир, менин оюмча, арзан бул нерсе. Кээ бир ошол нерсеге дагы көтөрө албайт. Эми туура түшүнөсүң, алар үйдө отурат, иштебейт. Ошол үчүн балким аларга 100 сом деле кымбат. Мага тартып жөнөтүшүн чыгарчы дегендериңер көп. Менин деле убактым жок да, ар бириңердин суранычыңарды мен тартып берсем, тарткыдай убактым жок. Еще мага тартканыма да эч ким төлөп бербейт эч канча. Ошол себептен элге деле кыйын болбосун деп 100 сомго эле тартып атам. Негизи реклама 500 сом. Мисалы, Кара Сууда кээ бир местолорду тартып рекламалап берчи дейт. Тартып, местолорун баарын чыгарып берем 500 сомго. Ушу Кара Суу базары. Ушундай кетип аткандарды тартканым эми чет жакта жүргөндөр үчүн кызык, мындай кызык, анан жакшы көрүшөт да. Эми канча жылдан бери ушу Кара Суу базарын ушундай видеолорун деле, ушундай жолдорун деле көргүсү келгендер бар. Ошол себептен азыр кетип атып тартып кеттим. Как раз, короче, пробка болуп, ушу жогору жактан түшүп калдым эле таксиденчи. Бий алмалар бар го, канчадан экен? Бий алмалар негизи түгөдү, өтүп кетейинчи. Ушинтип эле өтүп кете бересиң деп эле. Мал жем дейт. Кечиресиңер, тамагым ооруп калыптыр. Вокзал. Ой, телефонум аңтарылып кетейин деди го, чиркин. Ал эмне деп мындай уруп кетейин деди го. Кулпунай бар экен, декабрь болоюн десем, карагыла, акыркылары болсо керек, 250дөн. Жүзүмдөр бар экен 200дөн дагы эле. Булар баягы сакталган жүзүмдөр болсо керек. Адең ака, видеого тартып атам. Базарда жүрөп, базарда эми тааныштар көбөйүп кетти. Мынандай творожный печеньялар жакшы, балдарыңарга алам десеңерчи. Мына биринчи дарбазанын баш жагы. Кара Сууга кыйладан бери келе электер билсе керек. Илгери бул жер шагыл, анча адам отурбачу. Азыр главный базар болуп калды буяк. Дыйкан базар жагы бузулуп. Эми балким мен тез тартып аткандырмын, шашпай тартканга эле убакыт. Канчадан экен шыйрактар? Ona arka mı? 250 сом, 300 сом. 250, 300, 250, 300дөн экен шыйрактар. Мен да алып барып холодец жасашым керек эле. Ооба, мына тартып атам ютубка. Кандай канал? Бегимай Тагаева деп. Мына кичинелери канча, мына шыйрактар? 150 сом булар, эже. 150 сомдон экен. Ana bittesi ya. Өзүм да бүгүн алып кетип, холодец алып барып алып, печкага салып коюп, холодец жасаш керек болуп атат. Карын да бар экен. А мына канчадан карындар? Эмнеге, кандай разница? Жуулганы бар, тазаланганы бар. Мына тазаланган мынасы. Мына тазаланганы 150 сом. Тазаланбаган 100 сом. Тазаланбаганы 100 сом. Кырылбаптыр да. Мына кырылган. Экөө тең малдын немесиби? Эттер канча болуп атат? 670. 670 сомдон болуп атат экен эттер. Сонун эти. Мына Малдын эти. Биринчи дарбазанын кире беришинде, если что. Ооба, мына эки балага келе бергиле. Кээ бир ушинтип тарт десе, кээ бир эмне тартып атасың мени дейт го, чиркин. Балыктар бар экен мындай. Килограмм 650 беле? 650. 650дөн даяр. Тазаланган сыяктуу. Мындай чайлары, жайлары бекер. Келгиле деген немен сагындыңарбы? Азыр мына жерде айтат да. Рубльдин баасы. Мынтип арабада да сатып атат шыйрактарды. Чайлары, жайлары бекер деп келгиле дейт го мына жердечи. Мына. Ушундай сөздөрдү сагынгандар барбы? Чын, өзүм да Россияда көп жүргөм. Ушул сөздү сагынасың, ушул жерди, ушул столовойлорду сагынасың го, самса, шашлыктерди, Кара Суу базарын. Мына биринчи дарбазанын кире бериши, бул жак ортолук бешик ряд. Окей, ушу менен ушул жерде видеобузду токтотойлу. Эми заказдарымды салайын. Мен Кара Суу базарында негизи байер болуп да иштеймин. Каалаган товарыңарды алдырсаңар дагы болот. Менен видеону бүтүрдүм. Ана самсаларын сагынгандар үчүн. Шашлыктар жакшы жазыңар. Шашлыктар 90 сом болуп калды Кара Суу базарында. 80 сом аз. А, силерде 80 болду. 80, 90, 100гө чейин чыкты да шашлыктар. Самсалар, эт самса 90, картошка 45. Ушул жердин самсасы жакшы. Ошол биринчи дарбазанын кире бериши.